Allah Teala Ali İmran suresinin 190. ayetinde aytat: İnne fi halqis semavati vel ard ve ihtilafil leyli ven nahar la ayetin li ulil albab. Asman menen yerin jaralusunda, kün menen tündün almashuusunda akıl eyler üçün tereng oy jügütkönder üçün belgiler bar deyt. Peygamberimiz aleyhisselam hadisinde aytkan: Allah Teala'nın yaratkan nesnelerine biraz oy jügürtüü 60 yıllık ibadattan artık. Ошондуктан Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка хадисте: силер Аллах тууралуу ой жүгүртпөгүлө, балким Аллах тааланын жараткан нерселери тууралуу ой жүгүрткүлө. Эмне үчүн жаралынган нерселерге бир аз ой жүгүртүү 60 жылдык ибадаттан артык десе, анткени жаралынган нерселерге ой жүгүртүүдөн жаратуучуну таануу күчөйөт. Ошондуктан айтылат: ким Аллахты тапсал, бардыгын тапты. Ким Аллахты жоготсо, ал бардыгын жоготту. Ошондуктан жашоодо Аллахты табыштык, Алла менен мамилебизди куруштук, бул эң биринчи биздин максатыбыз. Ошондуктан келиңиздер, Аллах Тааланын жараткан ар бир нерсесине ой жүгүртөйлү.